Война. Что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли. Повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли. За солдатом солдат. До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь, вы будьте высокими. Не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не шатите вы. И все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война! Что ж ты подлое сделала? Вместо свадеб, разлуки и дым наши девочки платьица белые раздарили сестренкам своим. Сапоги. Ну, куда от них денешься? Да зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки. Мы сведем с ним счеты. Потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки. Девочки, постарайтесь вернуться назад. Апа, айылымды, Таласымды сагындым. Атыр жуттуу абасында жашап жаткан жалгызым апам. Амансыңбы? Кандуу талаада кансырап, бир таштын түбүндө олтуруп алып, сага деген, мекенге деген, үй бүлөмө деген сагынычтуу катымды жазып олтурган кезим. Апа, айыл ичи тынчпы? Кан майданда жүргөн эр азаматтардан кабар келип жатабы? Өзүң оорубай, сак жүрөсүңбү, апа? Кызыма, жубайыма көз салып турасыңбы, апа? Апа, билесиңби, мен силерди абдан сагындым. Кичине түгелсем элем, мекенимдин алтын топурагы, сенин мага деп жаткан ысык нандарың эсимден кетпей түш көрчү болдум, апа. Эй, айылымдын кучагы, чоң тоолорум шаркырап аккан тунук суусун, чоң апалар жасап берген курутту чөнтөгүмө салып алып, ачык асманды карап, ата журтумдун көк шиберинде жаткан күндөрүмдү абдан сагындым. Апа, билесиңби, бирок азыр бул жерде деле андай кооз жерлер көп. Бирок бул кооз жерлер мекендеп өлгөн эр азаматтардын каны менен боёлуп, энелерибиздин каргышына айланып, көз жашка чөмүп калган эң кайдыгер жер, эң мыкаачы душмандар, апа. Замбиректердин үнү жан дүйнөмдү эзип, туйлатып, жердештеримдин кусса толгон көздөрү жаракат алып, бакырган үндөрү жүрөгүмдү жаралап, кейитип, жүрөгүмдү эзип, кыйналып барам, апа. Жан дүйнөм ооруп жатат, заманыбыз ушул турбайбы? Кыргыз уулу болгондон кийин, жигит болгондон кийин мекенди коргоо үчүн төрөлөп турбайбызбы? Апа, сен менден камсана алба, макулбу? Буюрса, согуш бүтсө, жеңиш менен тез эле кайтып барам. Апа, апакем менин, мен сени жакшы көрөм. Апа, өзүңдү жакшы кара, макулбу? Сенин жалгыз жоопкер уулуң Сабыр уулу Исхак. 1943-жылы, саат 12:30. Канчалаган өмүрлөрдү алган кандуу согуш 1941-жылдын 22-июнунан 1945-жылдын 9-майына чейин өзүнүн каардуу өкүмүн сүрдү. Аталардын тайманбаган эрдигинин арты менен биз гүлдөгөн тынчтык күндө өмүр сүрүп келебиз. Ушул күнгө жеткирген аталарыбызга түбөлүк таазим жана даңк. Биз турмушка аталардан кеч келип, тээ батыштан согуш отун кечпедик. Аталар төрөлө элек биз үчүн, кала берди танк алдында тепсенип. Биз турмушка агалардан кеч келип, тээ алыста адам канын кечпедик. Агалар жарала элек биз үчүн, кала берди бомба алдында тепселип. Бул турмушта тээ батыштан сез берип турат бүгүн баардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ушул ырымды, аталарды, агаларды эскерип. 4 жыл бою тынчтык шаңы тыйылып, тирүүлүккө согуш дарты жабышкан, жапжаш бойдон далай жоокер кырылып, жер астынан түбөлүк жай табышкан. Кара кийип кимдер жашын төкпөдү, канкор ажал кол салганда өмүргө, калааларды, талааларды өрттөдү, каргашалар колтук ачып өлүмгө. Баш көтөргөн жер кучактап калышты, бала көрүп, бала көрбөй өлгөндөр, элди коргоп, элдер отко жанышты, эскергиле ошолорду көргөндөр. Аккан канга, төккөн жашка жуурулган ар бир жерге эстеликтер курулду, көөдөн кечип колу көккө сунулган, көрөсүңөр таш деңелүү уулду. Дал ошолор курман болгон майданда, даркан жерди фашисттерден сактайм деп, дал ошолор дарман кошкон дарманга, даркан жердин нанын, тузун сактайм деп, курман болгон жоокерлердин көздөрү күйүп турат аянттарда от болуп, эскергиле болбосо да өздөрү элесине бир ирмеңге токтолуп. Тынчтык ыры, каргыш согуш канча жанды жалмады, каргайтаны өлгөндөрдүн жарлары, каргайтаны кара кийген энелер, кайра кыргын көрбөсүнчү балдары. Баары алып келди жеңиш майрамы, бактар гүлдөп тегиз мөмө байлады, торгой көккө туюк чекит койду да, тынчтык бузуп тыным албай сайрады. Мейли торгой бузсун тынчтыкты, көргүм келбейт өлүм менен мылтыкты. Согуш бүттү, таңдык соңку жаратты, согуш бүттү, тынчтык күндүк таң атты. Согуш бүттү.